Бул номер 20 Орозбай Макканов атындагы орто мектеби. Аталган мектепте биотехнологиянын келечеги, тирүү организмдердин жашоо чөйрөсүн жакшыртуу жана экологиялык туруктуулук аталышындагы автордук кече өткөрүлдү. Жандуу сабак, көргөзмөлүү сабак өтүш керек. Ошондуктан интерактивдүү панелди пайдаландым. Слайддарды даярдап, ошондой эле планшеттер менен балдар иштеп атты. Бир гана мектептин программасы чектелбеш керек. Себеби дегенде бала келечекте өзүнүн окуган билимине турмушта пайдалана билиш керек. Жаш мугалимдерге мен айткым келет, ошол жаш мугалимдер изилдеш керек. Бир эле сабак бул деген окуганда бир эле бет өзү болгону бир эле параграфта. Бирок аны кеңейтип интернет булактардан алып изилдеш керек. Качан адам изилденгенде көп маалыматтарды алганда анын сабак жемиштүү чыгат. Классикалык алмашуу бул клетка заттарынын келиши менен энергиянын пайда болушу. Клетка дейби? Азаматсың. Кадамжай райондук билим берүү тарабынан уюштурулган биология сабагында колдонулуучу интерактивдүү ыкмалар жана табигый материалдар менен 5E моделинин сабагынын темасы витаминдер жана алардын мааниси номер 7 лабораториялык иш жемиштерде С витамини аныктоо аталышындагы сабак старталды. Сабакты Макканов атындагы орто мектебинин мугалими, билим берүүнүн мыктысы Касиет Мырзаева жетектеди. Балдар менен иштегенде лабораториялык ишти эске алыш керек да. Анан лабораториялык ишти сөзсүз түрдө бала көзү менен көрүп, колу менен кармап, байкоо жүргүзсө гана келечекте уже Кыргызстандын желбирегини көтөргөн инсан болуп чыгат деген ойдомун да. Ошондуктан мен азыр бул витаминдер туура тамактануу максатында бул сабакты уюштурдум. Сабакта мүмкүнчүлүк болушунча келген ушул семинарда бир нерсени үйрөнүп кетип жаш мугалимдер өздөрүнүн сабагында колдонот деген ойдомун. 21-кылым технологиялык жыл деп коебуз. Ушунда балдар негизги максатым турмуш менен пайдаланып, турмушта колдоно турган болуш керек. Биздин сабак ушундай. Кагында семинар жүрүүдө. Семинардын жүрүшүндө өтө жакшы сабактар болду. Сабактарда интерактивдүү доска. Сабактарда интерактивдүү методдорду колдонуп өтө жемиштүү болду. Бүгүнкү семинарда катышкан мугалимдер мен ойлойм бүгүнкү эжекенин тажрыйбасы менен терең таанышып, мектептерде барып окуучулар менен бөлүшөт деген ойдомун. Б витаминine, С, Д витаминine ошондой. Мурзаева жетектеген бул семинар дайымкыдай өзгөчөлөнүп, жандуу көргөзмө куралдарына басым жасалган. Иш-чарада катышуучулар билимдерин бекемдегенин баса белгилешти. Элдер авитаминоз болуп, витаминдерге, энергияга муктаж болуп жаткан мезгилде ушул теманы туура тандап алыптыр биздин Касиет эжекебиз. Көп маалыматтарды алдык, өтө жогорку деңгээлде сабак өтүп жатат. Буюрса келген мугалимдер дагы өтө ыраазы болуп кетишет деген ойдомун. Себеби дегенде жаңы методикалар менен өтүлгөн сабактан биз опыт алмашып, жакшы нерселерди үйрөнүп жатабыз. Ушул сабактын өтө көргөзмөлүү болуп, анан азыркы талапка жооп берген эң жогорку деңгээлде өтүп жатат десем жаңылбайм. Ал жерде бүт ошол темага байланыштуу сүрөттөр дагы жана ошондой эле биз өзүбүз пайдаланып жүргөн күнүмдүк турмуштагы бүт мөмө жемиштердин баардыгы камтылган. Тайпаларга бөлүнгөн мугалимдер атайын тапшырмалардын үстүндө иштөө менен убара. Алмада А витамини эң жакшы булагы болуп, боор, треска майы, сабиз, брокколи, капуста, тартуу картошка, сары май. Кеченин катышуучулары Касиет Мурзаеванын билим берүүгө кошкон салымы зор экенин айтуу менен бирге коомдук иштерде активдүү экенин кошумчалашты. Таасирдүүлүгү бүгүнкү актуалдуулугу менен айырмаланды. Анткени биотехнологиянын келечектеги орду
экологияга тийгизген таасири, жергиликтүү экологиялык көйгөйлөрдү, маселелерди чечүүнүн жолдору менен айырмаланды. Бул бүгүнкү күндөгү мугалимдерге тажрыйба алмашуусу менен эле чектелип калбастан, окуучулардын билим сапатын көтөрүүдө дагы чоң пайдасын тийгизет деген ойдомун. Дагы бир мага таасирлүү жагы, райондук деңгээлдеги семинар эле эмес, бул автордук семинарды областтык деңгээлде, республикалык деңгээлде болуусун каалайт элем. Бул эжекебиздин тажрыйбасы мол, жаштарга үлгү боло турган көптөгөн сабак иштелмелери газеталарга чыгып келет. Эжекебиздин автордук кечесин өткөргөнүбүздүн бирден бир себеби да ушул, жаштарга үлгү болуу максатында, ошондой эле өзүбүздүн Кадамжай райондук химия биология мугалимдерибиз ушул эжекебизге окшоп республикага чейин төбөсү көрүнгөн мугалимдерибиз бар. Ошол мугалимдер да автордук кече өткөрсүн, ошого биз дагы баралы деген максатта бул автордук кечени уюштурдук. Жыйындын жүрүшүндө үрп адат, када салттардын, улуттук оюндардын нарктуулугун даңгазалоо максатында мектептин кире беришинен көрүнүш көрсөтүлдү. Ажамал Мурзадова, Казасала медиа, Баткен.